Кимия Төрөгелдиева жаз жүзү деп аталган сүрөт көргөзмөгө өзгөчө даярдык менен келген. Анын бүгүн кийизден жасалган эмгектери коюлду. Жаз жүзү деп аталган көргөзмөгө Төрөгелдиевадан сырткары Ошмунун жана Кыргызстандын сүрөтчүлөр союзунун Оштогу бөлүмүнүн 10дон ашык сүрөтчү айым катышты. Чыгармаларында алар аялдардын жашоосун, жашоого болгон күрөшүн жана жеңишин баяндашкан. Максаты сүрөтчү айымдар менен сүрөтчү сүйүүчүлөргө жылда тааныштыруу. Себеби биздин арабызга жаңы муундар дагы кошула башташты. Анын үстүнө биздин мына афишада көрүп тургандай жаздын жүзү бул аялдардын жүзү десе дагы болот. Ошон үчүн биз 16-жылдан бери ушул көргөзмөнү үзбөй өткөзүп келе жатабыз. 8 март аялдардын эл аралык күнүнө карата уюштурулган көргөзмө Ош облустук Тургунбай Садыков атындагы көркөм сүрөт музейинде өттү. Сүрөтчү айымдардын көргөзмөсүн жыл сайын өткөрүү музей үчүн салтка айланып калган. Бул ирет алар живопись, графика, инсталляция, элдик кол өнөрчүлүк жана санариптик искусствону көрсөтүштү. Бүгүн сүрөтчү айымдарды куттукташып бир нече мекемелерден келишти. Алардын арасында ушул Ош мамлекеттик университетинин проректору Нуржамал Бапаева келип өзүнүн сыйлуу баракчаларын тапшырып кетти сүрөтчү айымдарга. Неге дегенде ушул 13 сүрөтчүнүн арасында 4 сүрөтчү айым Ош мамлекеттик университетинде эмгектенишет. Андан тышкары Ош Кыргыз Республикасынын сүрөтчүлөр союзунун Оштогу филиалы дагы ушул сүрөтчү айымдарды дагы куттуктап, алардын ушул искусство өнөрүнө салымын дагы белгилеп кетишти. Бул көргөзмө жөн гана маданий иш-чара эмес, искусстводогу аялдарды таануу жана колдоо багытында уюштурулду. Аларга ыраазычылык баракчалары тапшырылды. Дизайн кафедрасынын окутуучулары Төрөгелдиева Кимия эжекебиз, андан кийин Абдрасулова Рахима эжекебиз, Жаңылай, Акина эжекелерибиздин ушул эмгектерин баалап, ректорубуз Кожобеков Кудайберди Гапараличтин атынан ыраазычылык баракчаларды тапшырдык жана иштерине ийгиликтерди каалайбыз. Бул атабыз үй бүлө темасын